16 үчүн 16 үчтө өткөндө келгенде эле толду деле азы деле толду деп ысы чыгып жатат. Айтсаңар биякта деген өздөрүн кишилерин киргизип атат. Вот бизден кийин келген эже. Мол эже бизден кийин. Момундай несправедливо кыймылдабаш керек эже. Мамлекет эч убакта өнүкпөйт, ушу ызы чыгып бересиңер. Өзүңөрдүн кишилерди. Номер 1063 шайлоо тилкеси Бишкек шаарындагы номер 95 мектепте жайгашкан. Бул видеодон чогулгандар шайлоо участоктарын өзгөртүүгө келишкенин аңдоо болот. Бирок арыз тапшырууга келгендер комиссия мүчөлөрү кезекти бузуп, өздөрүнүн кишилерине гана форма эки толтуруп, тизмеге киргизип жатат деп нааразы болушкан. Болбосо элдин баары күнү келе толду деп эле өздөрүнүн кишилерин кыймылдатышып атат. Бул видеону шайлоо дарегин өзгөртүүнү каалап арыз тапшырганы келген Адилет Темирбеков аттуу жаран тартып алган. Айтымында номер 1063 шайлоо участогуна экинчи жолу барып, бирок форма 2 арызын тапшыра алган эмес. Анткени 2 жолу тең участкалык шайлоо комиссиясынын төрайымы арыздарды кабыл алуу токтогонун билдирген. Кайра эле формада бүтүп алды, ограничение бүттү деп кайра артка жөнөтүштү. Мен айттым, эрт кече жок, мурда күнү дагы киргизбей койдуңар эле. Бирок 2 күндө бери алып атыпсыңар. Бүгүн да киргизбейсиңер десем все уже бүттү деди да. Билбейм же мен барган учурда формадабанын ограничениясы бүтүп калабы. Ушундай болуп калып кире албай келдим кандайдыр бир себептер менен. Кирчү кишилер кирип атты, анан анча-мынча 1-2 кишиден сурадым, кирип толтурушуп атабы десем, өздөрүнүн кишилерин чакырып киргизишип атат. Бул участок кечээ акыркы 153 жарандын форма 2 арызын кабыл алып тизмени жапкан. Тагыраагы 2500 шайлоочу топтолду. Андан ашууга мыйзам жол бербейт. Маалыматтарга караганда жакында эле аталган добуш берүү тилкесинин төрайымы шайлоо эрежелерин бузган үчүн алмаштырылыптыр. Анын ордуна учурда Гүлжан Орозалиева төрайымдык кылууда. Ал эч бир партиянын кызыкчылыгын жактабаганын, арыздар кезеги менен кабыл алынганын айтууда. Не выходила, честно говоря. Мен чыккан жокмун, они потом все зашли. Ушондой я вижу, что люди. А за день, за вчера? Я за 2 часа предупредила народ, что я у меня мест много, можете не ждать. Я выходила за 2 часа, предупреждала, что можете не стоять. Бишкектеги дагы бир шайлоо тилкесиндеги мыйзамсыз иштер делген маалымат чыга баштады. Анда мектеп директору, класс жетекчилер Бишкекте каттоосу жок ата-энелерди номер 1325, 1352 шайлоо тилкелерине келип, форма 2 менен тизмеге кошулуп, 4 октябрда партиялардын бирине добуш берүүгө көндүрүшү керек деп жазылган. Же болбосо жогорку окуу жайлардын биринде жайгашкан 1324 добуш берүү участогуна келсе болорун, ал жактагы биздин участок деген билдирүү калтырылганын көрүүгө болот. WhatsApp аркылуу жүргөн бул сүйлөшүү тууралуу 1324 шайлоо тилкесинин төрайымы Наргиза Калманбетова биринчи угуп жатканын, андайга жол берилбей турганын билдирди. А эч кандай кайсы бир партия менен? Ой, жок, биз жөн эле өзүбүздүн жумушубузду кылып атабыз. Эч кандай партиясына биздин тиешебиз жок. Бул маалыматтарды да? Бул маалыматты мен сиздерден биринчи угуп атам. Может, бирөө атайын ушундай маалымат таратышы мүмкүн, но мындай маалымат болушу мүмкүн эмес. Мыйзамга ылайык каттоого турган жеринде шайлоого катышууга мүмкүнчүлүгү жоктор 19 сентябрга чейин каалаган участкасына арыз менен кайрылып добуш берүүгө катыша алышат. Колунун издери алынып, жүзүнүн параметри идентификациядан өткөндөн кийин шайлоочунун дареги алмаштырылат. Маалыматтар боюнча бүгүнкү күнгө карата 80 миң жаран Борбор калаадан добуш берүүгө уруксат сурап арыз тапшырган. Шайлоого барам деген жарандардын жашаган жери Бишкек шаарында болуп, ал эми каттоосу башка региондордо боло турган болсо, анда алар добуш берүү тилкелерине келип, атайын форма 2 арызын толтуруш керек. Аларга мындай документ берилет. Бирок бул маалымат үчүн гана. Шайлоого келе турган шайлоочулар ал күнү 4 октябрь күнү өзү менен кошо паспортун сөзсүз түрдө алып алыш керек. Мына ушул паспорттун негизинде гана алар добушун бере алат. Форма 2 арызы бардык жарандарга шайлоого катышууга мүмкүнчүлүк түзүү үчүн киргизилген. Бирок бул норманы айрым партиялар өз кызыкчылыгы үчүн пайдаланууга аракет кылып жатканы байкалууда. Анткени мыйзамга ылайык партиялар өлкө боюнча 7% босогодон өткөндөн тышкары ар бир область жана 2 чоң шаарда добуш бергендердин 0.7% колдоосуна ээ болушу керек. Мындан улам кээ бир саясий биримдиктер айрым бир аймактан талап кылынган добуш ала албай калышы мүмкүн болгондуктан өздөрү ишенген шайлоочулардын тилке алмаштырууну көздөп жатат. Эми форма 2-ге байланыштуу нааразычылыктар боюнча Бишкек аймактык шайлоо комиссиясы тарабынан текшерүү жүргүзүлмөй болду. Башкы прокуратуранын маалыматы боюнча бүгүнкү күнгө карата шайлоо документтерин бурмалоо, административдик ресурс колдонуу, добуш сатып алуу жана добуш сатуу сыяктуу 22 кылмыш иши козголуп, учурда сотко чейинки териштирүүлөр жүрүп жатат. Рахат Жаныбекова, Диас Сакимбаев, НТС.